13. hadis. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu. El-hadis el-thalith aşar. An Abi Hamzata Anas ibn Malik radıyallahu anhu خادم الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. Allah'ın elçisinin kızmatçısı Abu Hamza Anas ibn Malik radıyallahu anhudan rivayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты: Silerдің біреуіңердің иманы толық болбойт, өзі жақшы көрген нәрсені өз бұрадар бір туғанына жақшы көрмей үшін. Bukhari Muslim. Бұл hadistің да манесі өте терең. Бұл hadis dinimizдің толық екендігін білдіреді. Жана ошондой эле имандын важип экендигин билдирет. Мына ошондуктан диндеги туугандык бул сөөктөгү туугандыктан күчтүү болот. Диндеги туугандык бул сөөктөгү туугандыкка каралбайт, сөөккө каралбайт. Диндеги туугандык бул иманга каралат. Иманга каралат. Сахабалар да диндеги туугандык болгон. Азыркы кезде мусулмандар сөөктөгү туугандык болуп калган. Азыркы кезде мусулмандар сөөктөгү туугандыкты диндеги туугандыктан артык көрүп калган. Хадисте келет: "Ва куну ибадаллахи ихвана", Аллах жолунда бир тууган болгула деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Диндеги достук баары нерседен жогору дейт. Бурадарлык, достук баары нерседен жогору. Сөөктөгү достук боло турган болсо, эртең экөөсүнүн бирөөсү тозокко кирип калуулары мүмкүн. Бир тууган бурадарга дүйнөлүк жана акыреттик нерселерди өзүңө ыра көргөндү да ыра көр дейт. Хуснул хулк. Мына эң жакшы кулк мүнөз, өзүң жакшы көргөнүңдү өз бурадарыңа, ата-энеңе, мына ошол өз бурадарыңа, ошол ата-энеңе жакшы бир хуснул хулктардан экен, жакшы бир адеттерден экен. Мына хадису Анас ядуллу аля аннал муъмин ясурруху ма ясурру ахахул муъмин. Анас радияллаху анху риваят кылган хадис, албетте момун өзү сүйүнгөн нерсеси менен ошол момун бир тууганында сүйүнтөт, ошол сүйүнгөн нерсеси менен. Эгер жүрөктө көрө албастык болсо, анда чыныгы иман болбойт. Мусулмандарга деген көрө албастык деген болбош керек. Бул кызганган, көрө албас кылган адам бул Аллахтын неиматтарынын, Аллахтын жакшылыгынын душманы дейт. Анткени бул көрө албас өзүндө гана болууну каалайт. Жана момун бурадарына өзү жаман көргөн нерсени да, бул өзү жаман көргөн нерсени ыра көрөт. Күнөөнү ыра көрбө. Бул Анас радияллаху анху тууралуу айтып кетсек, кызматчысы деген лакабы бар. Бул хадим Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам. Анас радияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кызматчы болгон, 10 жыл кызмат кылган. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Мадинага келген убакытта Анас радияллаху анху атасы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды жек көргөнүнөн Шамга кетип калган. Атасы мына жалгыз калат, энеси исламды кабыл алат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына энеси алып келет. Мына ушул балдардын алым болуп жетишүүсүнө эне көбүрөөк себептүү болот экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Анас радияллаху анху алып келет, Сулейм апасынын аты, келип, "О Аллахтын элчиси, сизге кызматчы болсун" дейт. Анан Аллахтын элчисине мына ушул Анас радияллаху анхуну таштайт, ага калтырат. Анан Анас радияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына Аллах Тааладан келген вахий, Куран сүннөтүн негизинде тарбиялайт. Мына бул киши айтат: "Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга 10 жыл кызмат кылдым. Мага бир да жолу, "О бала, муну эмне үчүн жасадың?" же "Муну эмне үчүн жасабадың?" деп айткан уккан эмесмин" дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага өтө ырайымдуу болгон. Ага дуа кылган экен. Мына апасы Сулейм пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан дуа талап кылат алып келгенде. Мына ошондо ушул кичинекей балага "Аллахумма аксир малу ва валиду ва барик лаху фима а'тайт". Ушул кичинекей бала мына ушул балага дуа кылыңыз дейт. "О Аллахым, бул баланын малы мүлкүн көбөйт жана бала чакасын көбөйт жана берген нерсеңе береке бер" дейт. Анас радияллаху мен ушул дуадан кийин ансарлардын ичиндеги эң мал дүйнөсү көп жана эң бала чакасы көп, ошол мал мүлкү өтө берекелүү инсан болдум дейт. Тирүү убагында бул киши өзүнүн бел суу себептүү болгон тирүү убагында 97 баласынын өлүмүн көргөн экен. Өтө узун өмүр сүргөн Шейх Албани рахмахулла алып келет, тактап 97 баласынын өлүмүн көргөн экен. Небересинен эмес, балдарынан эмес. Өзүнүн балдарынын 97-синин өлүмүн көргөн экен. Ушунчалык узун өмүр сүргөн. Өзүнүн балдарынан
Бул далалат кылат, бул албетте апасынын аябай акылмандуулугу дейт. Аял киши ислам мына ушунчалык даражага көтөргөн, мына кафирлар айтканда ислам бул аялдарды басмырлайт деп мына ушундай жаман нерселерди таратышат. Албетте ислам бул аялдарды кайра көтөрөт. Кайра алардын укугун коргойт. Имам Шафи, Имам Бухари рахимахуллалардын алымдык даражасына жетүүсүнө мына ушул апалары себеп болушкан экен. Ибн Абу Зайдин ал-Qayrawani айтат, жакшылык адептеринен жыйнаган маселелер ушул 4 хадистен келип чыгат дейт. Биринчиси, Аллахка жана кыямат күнүнө иман келтирген киши дейт. Киши жакшы сөз болсо сүйлөсүн, болбосо унчукпасын деген. Бул биринчи хадис. Экинчиси, кишинин исламынын жакшылыгы өзүнө тиешеси жок иштерди таштап коюусу. Үчүнчүсү, Аллахтын элчисинин бирөөгө ачууланба деп айткан осуяты дейт. Төртүнчүсү, мына бүгүн өтүп жаткан хадис дейт. Өзүң ыра көргөн нерсени момун мусулман бурадарыңа ыра көрмөйүнчө иманың толук болбойт деген хадис. Эми иманды болбойт дегенден максат бул имандан чыгып кетет деген эмес. Ушул жерде жакшы түшүнүп алыш керек. Эгер бир инсан өз бурадарына өзү жакшы көргөн нерсени ыра көрмөйүнчө ал динден чыгып кетпейт. Анын иманы толук болбойт дегени. Ан Ибн Умар qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yablugul abdu haqiqatal iman hatta yuhibba lin-nasi ma yuhibbu li nafsihi. Ibn Umar риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям айтты, пенде имандын акыйкатына жетпейт, качан ал жакшы көргөн нерсесин өз бурадарына жакшы көрмөйүнчө дейт. Адамдарга жакшы көрмөйүнчө дейт. Мына ла язни зани хина язни ва хува муъминун ва ла яшрабул хамра хина яшрабу ва хува муъмин ва ла ясриqu хина ясриqu ва хува муъмин. Зына кылуучу зына кылып турган убакытта муъмин болбойт. Жана арак ичип турган аракеч арак ичип турган кезде муъмин болбойт дейт. Уурулук кылуучу уурулук жасап турган убакытта, урдап турган убакытта муъмин болбойт дейт. Ахлу сунна вал жамаа айтат, ыйман өтө терең даражага түшүп кетет мына ушул күнөөнү жасаган убакытта. Бирок динден чыгып кетпейт. Ыйман терең даражага түшүп кетет дейт. Өтө терең даражага түшүп кетет дейт. Азайып кетет деген. Бирок зынаны өзүнө адал кылып ала турган болсо, ушул зына адал, ушул арак адал, мен иче берем дей турган болсо, анда ыйман калбайт алып бенде. Зына, уурулук, арак ичкендиги үчүн ыйманы өтө төмөн даражага түшүп кетет. Өтө терең, өтө төмөн даражага ылдыйлап түшүп кетет. Ахлу сунна акыйдасына ишенимине каршы болгон хавариждер ушундай далилдерди алып келет дагы мусулмандарды мына динден чыгарып жиберишет. Ушундай хадистерди далил келтирип көрсөтүшөт. Мына мутазилелер жана хавариждер ишеними боюнча алар муъмин болбойт дейт. Зына кылган инсан жана арак ичкен инсан ал динден чыгып кетет. Ал мусулман эмес дейт, ал капыр дейт. Мына ушундай хадистерди алар сыртынан түшүнөт дагы жалпы мусулмандарды мына ушундай ла илаха иллаллах Мухаммаду расулуллах деп турган даватка муктаж, илимге муктаж, динден алысыраак мусулмандарды капыр деп айтат. Ал эми ошол мутазилелер кээде ислам менен куфурдун арасында дейт. Муъмин да эмес, капыр да эмес дейт. Бирок тозокто капырлар менен түбөлүккө калат дейт. Албетте арак ичүү, зына кылуу бул чоң күнөө. Эң чоң күнөө, кечирилбей турган күнөө бул исламда бир эле күнөө бол, ал ширк. Ширк күнөөсүн жасаган инсан тозокто түбөлүк калат. Ал эми чоң күнөөнү жасаган инсанды Аллах Таала кыямат күнү кааласа кечирет, каалабаса кечирбейт. Кааласа ошол тозокто белгилүү бир мөөнөткө чейин азапталып кайра чыгат. Мына дагы бир хадис бар. Ана Айша радhiyallahu anha qalat sami'tu Rasul sallallahu aleyhi ve sellem yaqul la salata bi hadrati at-ta'am. Ayşe enemizdен риваят, тамак келген убакытта мына пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem айтты, тамак келген убакытта намаз жок деп. Намаз жок деп айтты, тамак келген убакытта намаз жок. Намазың жок дегени мани бул жерде намазың толук болбойт дегени. Намазда турган убакытта намаз бүткөнгө чейин жанагы тамакты ойлойт. Жанагы намазды жүрөктөн ихлас менен окубайт, хушу жоголот. Ошол тамакты жеп окуй турган болсо, намазды өз ордунда аткарат дегени. Ал динден чыгып кетет деген эмес. А хавариждер көрөт дагы намаз учурунда тамак келсе, ошону жеген адамдарды намазды калтырышты, булар капырлар деп айтышат. Мына ушундай хадистерди далил келтиришет. Бул туура эмес. Тамак келген убакытта намаз окуймун десе, окуса боло берет. Окуса боло берет, бирок тамак келген убакытта намаз окуу макрух. Эмне үчүн? Ал тамак оюнан кетпей калат, ошол тамакты ойлоп калат, хушу деген нерсе, ихлас деген нерсе жанагы намазында жок болуп калат, сооптордон куруу калат, бирок намаз боло берет дейт алымдар. Эми бул мындай хадистер менен
капырга чыгаруу бул туура эмес. Өзү ра көргөн нерсени өз бурадарына ра көргөнчө ыйманы толук болбойт дегени, бул ыйманы толук болбойт дегени. Ыймандуу боло албайт дегени, ыйманы толук болбойт дегени. Эми ахлу сунна вал жамаа хавариждер сыяктуу ыймандан чыгып кетет деп да айтпайт, жана ыйманга таасирин тийгизбейт деп да айтпайт. Ыйманга таасирин тийгизет. Ким өзүнүн мурадар, мусулман мурадарына өзү жакшы көргөн нерсени ра көрбөсө, ал ыйманга таасирин тийгизет. Ошол инсандын ыйманынын алсыз экендигин билдирет. Мына قال ابن عباس رضي الله عنهما إن للحسن لنور في القلب وضياء في الوجه وقوة في البدن وزيادة في الرزق وزيادة في الرزق ومحبة في القلوب في قلوب الخلق وإن للسيئة للظلمات في القلب وغبرة في الوجه وضعفا في البدن ونقصا في الرزق وبغضة في القلوب الخلق. Ибн Аббас радиаллаху анху айтат: жакшылык жасоочунун бетинде нур болот дейт. Ошол жакшылык себептүү дейт. Жүрөгүндө жана ошондой эле бетинде нур болот, жүрөгүндө нур болот, денеде кубат болот дейт. Жана ошол жакшылык рызкынын кең болуусуна себеп болот дейт. Адамдардын жүрөгүндө жакшы көрүүгө себеп болот дейт ошол жакшылык дейт. Ошондой эле мунун тескериси жамандык. Жамандыктын белгиси ээсинин жүзүндө караңгылык болот дейт. Жүзүндө нуру болбойт ошол инсандардын, жүрөгүндө караңгылыкка себеп болот дейт. Денеде күчсүздүк болот, рызкынын азаюусуна себеп болот, жанагы жамандык. Адамдардын жүрөгүндө жек көрүү себеп болот. Канча деген жаман иштерди жасаган инсандарды адамдар жек көрөт. Жаман, урулук кылган, зына кылган, Аллахка ширк келтирген, адамдарды күнөөгө буйруган, алдамчылыкка буйруган, мисалы үчүн көзү ачыктарды адамдар, ыймандуулар жек көрөт. Мына ошондуктан өзү жакшы көргөндү мына өз бурадарына жакшы көрүү керек экен. Мына вахибба линнаси ма тухиббу ли нафсика такун муслиман. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят кылган хадисте айтылат: өзүң жакшы көргөн нерсени адамдарга жакшы көр, мына ошондо момун болосуң деген экен. Эми ан Абдулла ибн Умар радиаллаху анхума قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه رواه مسلم. Kimde kim tozоктон кутулуп бейишке кирүүнү каалай турган болсо, өлүм келген убакытта Аллахка жана анын пайгамбарына ыйман келтирген абалда болсун дейт. Эгерде кимде ким бейишке кирүүнү жана тозоктон кутулууну кааласа, өлүм келген убакытта Аллахка жана анын пайгамбарына ыйман келтирген абалда болсун дейт. Ыймандуу абалда болсун. Жана адамдар ага эмне жакшылык кылууну кааласа, дал ошондой адамдарга жакшылык кылсын дейт. Өзү адамдардан каалайт бир жакшылыкты, бирок адамдарга дагы сен да ошол өзүң каалап турган жакшылыкты адамдарга ыра көр дейт. Адамзаттын табияты ушундай, бирөөнүн жакшылыгын көп күтөт. Бирөө мага жакшылык кылса деп көп күтөт. Адамдар аны урмат кылуусун жакшы көрөт. Мына ушундай. Бирок өзүндө жанагындай сыпат болбосо, ал да өзүнө башка бирөөгө ыра көрбөсө, анда жакшы инсандардан болбойт. Мына имам Ан-Насаи жана имам Ахмад буга кошуп айтышкан экен: "Хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи минал хайр." Өзүң жакшы көргөндү момун бурадарыңа жакшы көрүүсү бул жакшылыктан деген экен. Эми бул хадистин тескериси, мусулман бурадарына да өзү жаман көргөндү бурадарына да жаман көрүш керек. Эми өзүнүн жакшы көргөндү момун бурадарына жакшы көрсө, жана жек көргөндү ага дагы ошол бурадарына дагы ыра көрбөсө, ошол бул чыныгы момун. Эми момун мусулмандар арасында бир туугандыкка чакыруу бар. Эми момундун ата-энелери бөлөк болсо дагы ислам аларды бир тууган деп атаган. Мына пайгамбарлар ал-анбия ихва ва уммахатухум шатта. Пайгамбарлардын баары бир тууган, бирок энелери бөлөк-бөлөк дейт. Башка-башка. Мына Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала айтат: "Иннамал муъминуна ихва фаслиху байна ахавайкум ваттакуллаха лааллакум турхамун." Чынында бардык момундар бир тууган дейт. Бир тууганыңардын арасын эгер талашып тартышып калса, арасын оңдогула. Жана Аллахтан коркула, ажеп эмес Аллахтын ырайымына арызсаңа. Көрө албастык жаман күнөө бул исламда. Бул көрө албас башка бир мусулмандын колунда болгон нерсени анда болуусун каалабайт, же анда жок болуп кетүүсүн каалайт. Ибн Ражаб рахимахулла айтат: "Бул хадис момун адам өзү кубанган нерсе менен
башка бир момунду да кубандырууга аракет кылабыз керек дейт. Өзү бир нерсени кубанып турат, ошол нерсеге башка бир момун дагы ошону ыраа көрсө, ал дагы кубанып калса, ошого жакшылыкты ыраа көргөнү. Эми бир мусулманды мына кубандыра турган нерсе аны дагы кубандырат. Жек көрүү инсан үчүн мына эң жаман бир сыпаттардын бири. Ол жек көрүүчү инсан ал менден ашып кетпесе экен, алдыга өтүп кетпесе экен, дүйнөлүк иште болсун, дини иштерде, шарият иштеринде болсун, Куран окууда болсун, илимде болсун, ал жек көрөт. Өзү да болсо болду, башкага ыраа көрбөйт ошол нерсени. Мына ошондуктан Шейхул Ислам ибн Таймия рахмахулла айткан экен, адамдардын эң мээримдүүсү жана эң жакшысы ахлус сунна вал жамаа деген экен. Анткени алар өзү жакшы көргөн туура жолду адамдарга ыраа көрөт. Өзү жаман көргөн адашууну аларды ошол нерсени эскертет. Туура жолду тапкан инсан башкаларды да ушул туура жолго чакырат. Өзүнө эмнени жакшылыкты ыраа көрсө, аларга да ыраа көрөт. Мына ошондуктан башка бир мусулмандарга ошол жакшылык эмне бул? Шарият. Эң биринчи шарияттагы эң биринчи жак бул хидаят. Бул туура жол. Ошол момун мусулмандарга эң биринчи мына ушул туура жолду, ыйманды ыраа көрүү керек. Эми бул жерде ошол ыраа көр десе күнөөнү эмес, бул туура эмес. Кала берсе ошолорго күнөөнү да ыраа көрбөйт. Мына ушул хидаят, таухид, мына ушуну ыраа көрөт. Мына ушул жакшылык. Дүйнөдөгү эң жакшы жакшылык бул таухид. Аллахтын бирлиги. Мына ушул нерсени, таухид илимини, Аллахтын бирлигини момун мусулман бир туугандарга, башка бир момун мусулмандарга ыраа көрөт ошолду. Мына ушуга ар бир мусулман аракет жасоосу керек. Эми бул хадистерден алына турган кыскача маанилер мына ушул. Эми Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген нерсе тууралуу кеп кылсак, сүйлөсөк, мына Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Зар радиаллаху анхуга айтты: "О Абу Зар, ыймандын кайсы түйүнү бекем экендигин билесиңби?" деди. Анда Аллах жанын элчиси билүүчүрөөк дедим дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Вал хуббу филла, вал бугду филла." Аллах үчүн жакшы көрүү жана Аллах үчүн жаман көрүү дейт. Бул Аллах үчүн жакшы көрүү жана Аллах үчүн жаман көрүү деген нерсе бул эң негизги нерсе. Киши ыйманынын ырахат даамын татыбай өтөт эгер ал бирөөнү Аллах үчүн жакшы көрбөсө же Аллах үчүн жаман көрбөсө. Мына ошондуктан инсан баласы Аллах жана анын элчисинин душмандарын душман тутуп, жакшы көргөнүн жакшы көрүп жашаш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ислам коомун куруудан мурда эң биринчи мына ушул өзүнүн кичине болгон жамаатына Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген нерсени пайда кылды. Мына ушул нерсе эң негизги нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң биринчи чакырыгы акыйда. Мындайча айтканда, ишеним негизинен башталып, Аллах үчүн жакшы көрүүдө бүтүндөй бир коом ажырап кетти. Үй бүлөлөр бузулду, экиге бөлүндү. Ыймандын себебинен. Бул Аллах үчүн жакшы көрүүнүн мааниси эмне эле? Бул акыйданын, ишенимдин негизинде Аллахтын жалгыздыгына болгон биргелешүү эле. Бул ыймандын негизги баскычы болуп, мына ушул баскычта кишилер бөлүнүшөт эле. Эгер коом Аллах үчүн жакшы көргөн жана Аллах үчүн жаман көргөн кишилерден түзүлбөсө, ал коомго Аллах таала жардам бербейт. Ал коомдо токой мыйзам өкүм сүрүп, күчтүүлөр күчсүздөрдү жыгып жаткандай. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына ушул тарбия менен, мына ушул сыпат менен өзүнүн сахабаларын ушундай бийик деңгээлде жакшы бир сыпат менен тарбиялады. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Жаным колумда болгон затка касам, ант, жаннатка кирбейсиңер ыйман келтирмейимче" дейт. Ыйманыңар толук болбойт, бири-бириңерди жакшы көрмөйүн. Эгер жасасаңар, бири-бириңердин ортоңордо сүйүү, жакшы көрүүнү пайда кылуучу нерсеге жолдо багыттап коеюнбу? Силер бири-бириңердин өз ара ортоңордо саламды жайгыла деди. Жаннатка ыймансыз кишинин кирүүсүнө жол жок. Ыймандуу кишилер гана жаннатка кирет. Саламды жарыя кылуу бул мусулман киши учурашкан убакытта, саламдашкан убакытта өзүнүн мусулман тууганына тынч болуусун, жанагы Аллахтын мээрим ырайымы болуусун жана берекети болуусун жарыя кылуу. Ошону менен бирге ал тараптан да мына ушундай жооптун болуусу өз ара душмандыктын жок болуусунун далили. Ошентип ортодо бири-бирин жакшы көрүү пайда болот. Бири-бирин жакшы көрүү пайда болгондон кийин анда ыйман пайда болот. Ыйман пайда болгондон кийин бейишке кирүүгө мына себеп болот. Эми мына ушул Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген нерсе сахабалардын ыйманындай мына ушул акыйда ишенимине негизделиш керек, курулуусу керек. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Лау анфакта ма фил арди жамиан ма аллафта ма байна кулубихим валакинна Аллах аллафа байнахум. Эгер Мухаммад жер жүзүндөгү бар нерсени сарп кылганыңда дагы өз ара алардын жүрөктөрүн дос кыла албайт элең дейт.
Бирок Аллах Таалалардын өз аралардын ортолорун мына дос кылып койду дейт. Эгер ким өз малы мүлкүм менен бирөөдү дос кылып алам, бурадар боломун деп ойлосо анда адашат. Дос боломун десе ал адашат. Эмне үчүн? Ал малы мүлкү түгөнгөнгө чейин дос болот. Же кызматынан кеткенге чейин дос болот. Аны кыска өмүрүбүздө эле көрсөк болот. Ал эми чыныгы динде дос болгондор, бурадар болгондор, булардына кыямат күнү баары ошол буттары титиреп, коркуу уруп турган убакытта дагы бул достук болот. Мына ошондуктан исламдагы бурадарлык, достук деген бар нерсе бул. Бул Куран жана сүннөттүн негизинде негизделиш керек. Ал эми дүйнөдөгү достук башка бир кыйынчылык түшкөн убакытта, же мал мүлк колдон кеткен убакытта жанагы достук тарап кетет. Байланыш үзүлүп калат. Кыйынчылык келген убакытта мына ошол достук сыналат, Аллах Таала сынайт. Кыйынчылыктар менен сынайт. Чыныгы достук бул сахабаларда болгон. Мына айтабыз, Илафихим рихлата шитай ва сайф. Курайш урусунун 2 саякаты бар болчу. Жай айларында Шамга, Сирияга, кыш мезгилинде Йеменге каттоочу. Булардын кербендери соодагерчилик менен аракеттенишкен. Бирок мына ушул байлык менен алар бир колдон жең, бир жакадан мына баш чыгарышпады. Биригишпеди. Өз ара душмандык болду. Аларды мына бириктирген нерсе бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алып келген таухид ишеними. Эми бул дүйнөдөгү достор кесиби же байлык аркылуу гана достошушат. Байлык жана кесип колдон кеткенден кийин жана кыйынчылык келген убакытта жанагы достук узак барбай эле тарап кетет, үзүлөт. Аллах разылыгы үчүн достугу кыямат күнүнүн эң коркунучтуу саатында да болот. Эми мисалдарды келтире турган болсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "О адамдар, Раббиңер бир, ата-энеңер бир, мындан максат адам алейхиссалам. Араптын ажамдан айырмасы жок. Ажам бул чет өлкөлүк адам, араптардан башка адам. Ак түстүү, кара түстүүдөн айырмасы жок" дейт. Баарыңар адамга таандыксаңар, Адам алейхиссалам топурактан жаратылган. Араңарда Аллахтын астында эң сыйлуураак болгонуңар, такыбалуураак болгонуңар дейт. Эми ислам ушунчалык адилеттүү дин жазалоодо дагы, кембагалга дагы, байга дагы бирдей мамиле жасайт. Мисал үчүн мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир коом келет, ошол кадыр барктуу үй бүлөдөн бир аял уурулук кылып койгон болот. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келишип арызданышканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул кадыр барктуу үй бүлөдөн дегенде: "Лау анна Фатимата бинта Мухаммадин саракат лакат кати'атаха." Эгер Мухаммадтын кызы Фатима уурулук кылса колун кесемин деп. Жазалоодо дагы теңдик, бул пайгамбардын кызы эле же башка бирөөнүн баласы эле, кызы эле деген нерсе каралбайт исламда. Жазалоодо дагы теңдик. Эми намазда дагы байлар биринчи сапта турсун, кедейлер арткы сапта турсун деген нерсе жок. Бардык кедей кембагал дайыма бир сапта турат. Эми дагы бир айта турган болсок, Абу Бакыр радиаллаху анхуда мына сахабалардын мына чыныгы достук болгондугун мына мисалдар келтиребиз. Аллах разы болсун, бул сахабалардан бир согушта Абу Бакыр радиаллаху анхунун баласы капырлар тараптан жекеме-жекеге чыкты. Абу Бакыр радиаллаху анхунун баласы өзүнүн баласы капырлар тараптан мусулмандарга каршы жекеме-жекеге чыкты. Ошондо Абу Бакыр радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип: "О Аллахтын элчиси, я Расулулла, мага рухсат бериң, мен жекеме-жекеге чыгайын" деди. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Жок, о Абу Бакыр, эгер сен шахид болуп кетсең, сенин кеңешиңден куру калабыз" деп пайгамбарыбыз кайтарып койгон экен. Мына Абу Зар Гыффари эң алгачкы исламды кабыл кылган сахабалардан, ал Билал Хабашини "Я ибн Сауда", "Эй кара катындын баласы" деп чакырды. "Эй кара катындын баласы" деп чакырды. Абу Зар Гыффари Билал Хабашини акарат кылып тилдеген сөккөн жок. Билал Хабаши чындыгында кара түстүү, кара катындын баласы эле. Кийин муну уккан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Валайса ибнул абияда ала ибн Сауда фадла илля би амалин салих." Кара аялдын баласы мен алып келген жолдо. Кара катындын баласы мен алып келген жолдо, ак аялдын уулу кара аялдын баласынан бир гана абзел эмес, бирок бир гана жакшы салих амалы менен артык абзел деген экен. Абу Зар Гыффари мен биринчи мусулманмын, кадыр барктуумун деп айткан жок. Бул сөз ошол убакыттын өзүндө таасирин тийгизди. Абу Зар Гыффари бул сөздөн таасирленип жүзүн топуракка коюп, Билал Хабашинин алдынан чыгып жүзүн топуракка коюп, бутуң менен бас деди. Антишти. Башка бир риваятта
эгер Билал жүзүмдү баспаса жерден көтөрбөймүн деп айткан экен. Мына ушул сөз үчүн эми бул жерде бирөө алдын же бирөө кийин мусулман болгондугу же ак түстүүлүгү же кара түстүүлүгү же байлыгы же кедейлиги же кадыр бактуулугу биринчи орунга коюлбайт исламда. Исламда биринчи ыйман биринчи орунга коюлат. Мына хадисте келет: "Ла юмину ахадукум хатта юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи", равахул Бухари Муслим. Силердин бирөөңөрдүн ыйманы толук болбойт, ал өзүнө жакшы көргөн нерсени өз бурадарына ра көрмөйүнчү. Мына бүгүн өтүп жаткан хадис. Эми мына хадисте келишинче юнсабу ли таифатин минан наси кара хаула ал-арши караси يوم القيامة وجوههم كالقمر ليلة البدر يعظون الناس وهم لا يعظون ويخافون الناس وهم لا يخافون وهم أولياء الله الذين لا يخوف عليهم ولا هم يحزنون من هؤلاء يا رسول الله فقال هم المتحابون في الله تعالى. Kıyamet günü arştın aylanasına oturguşlar koyulat deydi. Şunday ustul oturguşlar koyulat. Kebir toptoğu kişilerge deydi. Alardın yüzleri tolup durgan ayday bulup. Adamlarda korkunuç basıp durgan kezde alarda korkunuç basbaydı. Adamlarda titrek kaltırak basıp durgan kezde alarda titrek kaltırak basbaydı. Alar Allah'tın dostları. Alarga kayga kapa korkunuç bolboyt deydi. Keyin anan bular kimdir dep suraştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alar Allah üçün dostoşkondur dep suradı. Allah üçün dostoşkondur deydi. Эми бул хадисте келишинче дагы бир топ кишилерге берилүүчү бийик орунга жетүүнү шахидтер жана пайгамбарлар үмүт кылышты дейт. Ошондо сахабалар айтышты: "Айтыңыз, о Аллахтын элчиси, алар кимдер?" деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Хум ал-мутахаббуна филла вал мутажалисуна филла вал мутазавирина филла." Алар Аллах үчүн жакшы көрүшүп бурадар болуп достошкондор жана Аллах разылыгы үчүн отурушкандар жана Аллах разылыгы үчүн бири-бирине зыярат кылышкандар деди. Мына ушул орунга жетүүнү шахидтер, мына ушул пенделерге даярдалган орунду, ушул орунга отурууну шахидтер жана пайгамбарлар үмүт кылышты. Алар кимдер экен? Бул орунга отура тургандар. Алар Аллах үчүн жакшы көрүп бурадар болуп достошкондор жана Аллах разылыгы үчүн отурушкандар жана Аллах разылыгы үчүн зыярат кылышкандар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ярмук казатында, Ярмук согушунда сахабалардын ичинде бир тобу жаракаттанды. Аларды суу ичирүү үчүн бир киши айланды. Алардын арасында Икрима ибн Абу Жахил да бар болчу. Суу ичирип жүргөн киши Икрима ибн Абу Жахилге суу алып келип ичирмек болгон кезде ал сууну Сухайл ибн Амрга сууну алып барып берүүнү буйурду. Ал да жаракаттанып жаткан эле. Суу ичирген киши сууну Сухайл ибн Амрга алып келген кезде ал да сууну ичпестен жаракаттанып жаткан Халис ибн Хишамга сууну алып барып берүүнү буйурду. Халис ибн Хишамга сууну алып келгенге чейин ал жан берди. Андан кийин кайра сууну Сухайл ибн Амрга алып келсе ал да жан берген болот. Кийин сууну кайра Икрима ибн Абу Жахилге сууну алып келсе ал да жан берген экен. Мына алар үчөө тең шахид болушту. Шейит болуп жатып бурадарлык, достук сыпатын кыяматка чейин көрсөтүп кетишти мына. Алар башка нерсеге муктаж эмес эле. Мына ушул бир култум сууга жана муктаж болушту. Мына сахабалардын жашоосунан болгон бизге өтө бир чоң сабак. Албетте Куранда Аллах Таала өздөрү муктаж болуп туруп өзгөлөрдүн муктаждыгын кандырат, камсыз кылат деген мына ушундай пенделердин сыпатын мына баяндаган бул окуядагы мына бүгүнкү хадиске байланыштуу. Мына сахабалардын жашоосунан келтире турган болсок, Абу Хурайра радиаллаху анхунун алдына бир киши келди. "О Абу Хурайра, мен сени менен Аллах жолунда дос болууну каалаймын" деди. Мына ошондо сен бурадарлык, достук акысыны билесиңби деди. "Жок, билбеймин, мага үйрөт" деди. Мына ошондо айтты: "Мына ушул сааттан тартып, малы мүлкүңө менден көрө акылуу боло албайсың" деди. Жанагы киши ойлонуп калды дагы, "Мен бул даражага жетпептирмин" деди. "Андай болсо фадахаб анни, ушундай даражага жеткениңде мени менен достошкон экен" деди. Мына өткөн таква адамдардын өмүрүнөн карай турган болсок, Маслух бул кишинин өтө чоң өлчөмдө карзы болгон экен. Анан аны Хайсам аттуу деген досу бар экен. Ал Хайсамынын да карзы бар экен. Экөө бири-бирине аябай дос, бурадар болгон экен. Маслух өзүнүн карзы бар экенин билип, Хайсамынын карзын төлөп коёт. Хайсама билбеген абалда, досу билбейт.
Хайсама да өзүнүн чоң көлөмдө карзы бар экенин билип, досу Маслухтун карзын төлөп коет. Маслух билбеген абалда мына экөө бири-бирине билдирбестен карзын төлөдү. Карыз берген кишиге Хайсама карзын төлөө үчүн келсе, карыз берген киши сиздин карзыңызды досуңуз Маслух төлөп койду деген экен. Маслух карзын төлөө үчүн келсе, карыз берген киши сиздин карзыңызды досуңуз Хайсама төлөп койду деп айткан экен. Хасанул Басри рахимахулла айткан экен: "Ихванана ахаббу илейна мин ахлина мин ауладина лианна ахлуна yazkurunana ad-dunya wa ихвануна yazkurunana bil ахира." Биздин Аллах жолунда туугандарыбыз бизге үй бүлөлөрүбүздөн, балдарыбыздан сүйүмдүүрөөк, жакшыраак деп айткан экен. Анткени жакын үй бүлөбүз дейт, дүйнөдө гана бизди эстешет дейт. Ал эми Аллах жолунда дос бурадарларыбыз бизди акыретте дагы эстешет дейт. Эгер карап көрсөк, урматтуу бир тууган, сиз үй бүлөңүз, аял бала чакаңыз үчүн азык оокат алып келүүчү адам деп сүрөттөлөсүз. Мына ошондой. Эми дагы бир окуялардан айта турган болсок, мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын неберелеринен Зайнул Абидин бул киши мечит минбарына чыккан кезде бир киши муну акарат кылып сөккөн экен. Кызматкери аны мечиттен чыгарууга аракет кылып, ошол урмакчы болуп, түртүп чыгаруучу болгондо Зайнул Абидин колуңарды тарткыла деген экен. Кийин ошол кишиге карап, "О адам, мен сен айткандан да жаманыраак адаммын" деген экен. "Мени мындай деп сөктүң, мындай деп айттың, сен айткан сыпаттардан да башка сыпаттарым бар" деген экен. "Эгер сенин муктаждыгың болсо, айт." Жанагы киши жанагы жооптон кийин уяла кетип, Зайнул Абидин өзүнүн кийимин чечип 1000 теңге берген экен. Кийин ошол киши кетип жатып, "Ашхаду анна хада шазза валаду Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам", күбөлүк беремин, бул чындыгында бул киши пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын неберелеринен деген экен. Мына Лайс ибн Саад деген кишинин бир жылдык ала турган пайдасы 70 000 динардан өтүп кетет экен. Тарыхта динар өтө чоң акча болгон, азырда чоң акча. Тапкан пайдасын баарысын садака кылып жиберип, зекет важип болбогон экен бул кишиге. Тапканын садака кыла берген экен. Анткени малы топтолгон эмес, тапкан пайдасын садака кылып бере берген экен. Анан бул киши Ма'заб деген жерден үй сатып алыптыр. Анан үйдү өз тарабына каратып алуу үчүн өзүнүн өкүлүн, өзүнүн кишисин жөнөткөн кезде жанагы киши үйгө барса, ал жерде жетим жаш балдар жашап туруптур. Анан жетим балдар, "Биз жетимбиз, биз ушул үйдө вактынча жашап турайлы" деп сурашат. Анан бул кабарды Лайс ибн Саадка бул кабар жетип келгенде ал айтты: "Үй силерге" деди. "Ар күн сайын силерге жетерлүү нерсе келип турат" деп айткан экен. Абдулла ибн Мубарак мухаддис алымдардан бул кишинин бир жылдык садакасы 100 000 динардан ашып кеткен экен. Бир күн өз шакирттеринен бул артта басты. Анткени жолдогу жаман ыплас нерселерди алып таштоо имандын белгиси. Кийин бир кыз чыга келип, бир жаш кыз чыга келип, өлүп жаткан кушту алды. Абдулла ибн Мубарак бул кыздан сурады: "Эмне үчүн өлгөн кушту алдың?" деп дедиле. "Бул кушту эмне кыласың?" дедиле. Кыз өзү жана иниси кембагал, колунда жок экенин айтып, үйүндө эч нерсе жоктугун, ушул кушту жегенге мажбур экендигин айтты. Абдулла ибн Мубарак өз кызматчысына жүктөрүн кайтарып келүүнү буйрду жана айтты: "Бул кишиден Аллах разы болсун, 1000 динардан 20 динар алып кал, маррага үйүбүзгө жетиш үчүн, калганын ушуларга бер" деген экен. Быйылкы ажылыкта мына ушул абзел деген экен. Ажылык кылбай кайтып кетти. Шам мамлекетинен ажылык кылбай кайтып кеткен экен. Эми дагы айта турган болсок, Шам мамлекетинен дейт 1000 төөлүк кервен келе жаткан кезде бул кервенде тамак аш, кийим кечек, мына ушул нерселер жүктөлгөн болчу. Бул кервен 1000 төөлүк кервен Усман радыйаллаху анху таандык эле дейт. Соодагерлер баары жыйналды. Бул кервенди күтүү үчүн, ушул кервенде эмне болсо ошонун баарысын сатып алуу үчүн. Усман радыйаллаху анху канча пайда бересиңер деп алардан сурады. 100 сомдон 5 сом артык беребиз деген да, мындайча айтканда. Бул өтө чоң пайда эле, ашыгы менен сатып алабыз деди. 1000 төөдөгү жүк. "Мен көбүрөөк пайда бере турганын таап алдым" деди. "Силерге сатпаймын" деди. Соодагерлер 5тен пайда көбүрөөк бере турган соодагерди билбедик, ашыкчасы менен сатып ала турган соодагерди билбедик деди. Мына ошол аятты келтирди. Мына мал дүйнөлөрүн Аллах жолунда сарптаган кишилердин мисалы 7 машакты өндүргөн бир дан сыяктуу, ар бир машакта 100дөгөн дан болот. Аллах каалаган пендесин ушул сыяктуу көбөйтүп берет. Алланын пейили илими кенен жана билүүчү дейт. Анан ал соодагерлерге жанагы 1000 төөлүк кервен жетип келгенден кийин айтты: "Эй соодагерлер жамааты" деди.
Керуендегі будай, un, май, кийим-кечек бары Мадинаның кембагалдарына бердим dedi. Антикени ошол жылы аябай кургакчылык болгон кезде. Кала берсе төөлөрү менен бердим dedi. Мына ушундай болгон сахабалардын өмүрү. Хаким Мустадрактар риваят кылат, Муавия Абу Суфьян 80 000 дирхамды Айша энебизге жөнөттү. Айша энебиз үстүндө эски кийими менен болчу. 80 000 дирхам Айша энебиздин үстүндө эски кийими болчу. Ошол эле саатта келген 80 000 дирхамды кембагал колунда жок адамдарга садака кылып жиберет Айша энебиз. Келиши менен таратып жиберет. Ошону тараткан күнү Айша энебиз орозо туткан болчу дейт. Үстүндө эски кийимчен болгон. Кийин кызматчысы айтты келип, таратып бүткөндөн кийин: "О момундардын энеси, 80 000 дирхамдан 1 теңге алып калганыңызда ошол теңгеге эт сатып алып келип, ооз ачууга даяргерчилик көрөр элем." Айша энебиз айткан экен: "Эгер эстеткениңде алып калган болот элем" деген экен. Алар мухтаждарды көрүп туруп, өздөрүнүн мухтаждыгын унутуп калган сахабалар. Мухтаж болуп туруп, өзгөлөрдүн мухтаждыгын көргөндө, алар өздөрүнүн мухтаждыгын унутуп калган. Алар бул жашоонун даамын татып жашаган эмес. Алар ыйман даамыны шириндиги менен жашашкан. Ыймандын даамыны шириндигин татуу ар кимге эле насип кыла бербейт. Бул ыймандын даамыны татуу ар кимге насип кыла бербейт. Ыйман өтө бир ширин. Ыймандын даамын таткан инсан ал башкача жашайт. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринен алына турган пайдалардагы мына ушулар. Дагы бир айта турган нерсе, Абдулла ибн Убайдын баласы Абдулла сахабалардан эле. Абдулла ибн Убай мунафиктардын эң башчысы эле. Мадинада мунафиктардын эң башчысы Абдулла ибн Убай болгон. Анын баласы Абдулла болсо, пайгамбарыбыздын эң улуу сахабаларынан болгон. Анан Абдулла ибн Убай ошол Мадинадан сыртка чыккан эле. Сыртка чыккан кезде Мадинадан Азиз ошол корду кууп чыгарат деди. Азиз деп өзүнө айтты, кор деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты. Пайгамбарды мына ушул киши бир күн кууп чыгарат деди. Мына ушул пайгамбарыбыз тууралуу жаман сөздөрдү, акарат сөздөрдү айтып тилдеди. Азиз деп өзүнө атады, кор деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды айтты. Кийин бул кабарды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жеткиришти. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баласына жеткирди. Баласы сахаба. Ага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам атаң ушундай дептир деди. Мына ошондо Абдулла: "О Алланын элчиси, сиз Азиз ушул сөз айткан атам кор" деп жооп берди. Кийин Абдулла кылычын алып Мадинанын дарвазасынын алдына келди. Мадинанын дарвазасына баласы келди. Да атасы Абдулла ибн Убай ошол Мадинанын дарвазасынын алдында дарвазасына жакындаган кезде ошол жерде күттү. Кийин атасы келди. Атасына айтты: "Сен пайгамбарыбыздан рухсат келмейинче Мадинага кирбейсиң, бир кадам таштай турган болсоң, сенин башыңды чаап саламын" деди. "Сен корсуң, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азиз" деди. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келди дагы айтты: "Мадинада" деди, "ата-энесине менчелик жакшылык кыла албаса керек эч ким" деди. Мына атасы мунафик болсо дагы жакшылык кылган. "Менин атам сизди наразы кылып көңүлүңүздү ооруткан болсо, мен атамды өлтүрөмүн" деди, "эгер рухсат берсеңиз азыр" деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жок деди. Атаңа жакшылык кыл деп, ошол атасына жакшылык кылууга багыттады жанагы жигитти. Абдулланын атасы Абдулла ибн Убай пайгамбарыбыздан кечирим сурап, кийин андан кийин Абдулла ибн Убай кийин анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кечирим сурады. Кечирим сурагандан кийин: "Менин балам Мадинага киргизбей жатат. Мага рухсат бериң" деди. Мына ошондон кийин анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам рухсат берди. Эгер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам рухсат бербегенде, атасын ошол жерде кылыч менен мойнуна алып коймок. Ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды тилдегендиги үчүн. Мына ошондуктан Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү бул сахабаларда болгон мындай чыныгы ыйман. Эми Аллах Таала дагы бизди мына ушундай неиматтар менен суугарсын. Кыямат күнү шахидтер жана пайгамбарлар үмүт кыла турган бийик орунда отурууну, бардык адамдар коркуп турган кезде коркпой турууну, баары титиреп турган кезде титиреп турбоону насип кылган болсун. Эгер кимде Аллах жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү неиматы кимде болсо, өтө чоң неимат берилиптир. Мына ушул неимат болуп, башка неимат болбосо зыян тартпайт. Башка неиматтар болуп, мына ушул неимат болбосо сыймыктанбай эле койсун.
Мына ушул неъматтан Аллах Таала барыбызды куруу калтырбасын. Wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.